Этти бышыруу боюнча, этти бышырганда, ошол казанга салганда дагы өзүнүн жол жобосу болгон. Этти казанга салып атканда, эң биринчилерден болуп казанга ошол салып атканда, ушул баш менен кар жиликти казанга биринчи салышкан экен ырымдап. Себеп дегенде, ошол мал туулганда биринчи ушул баш менен ушул бут шыйрак чыкканга байланыштуу. Ошол себептен ушул кар жилик менен башты чогуу казанга салып, үстү суу куюлгандан кийин, бир кайнагандан кийин, отту бир аз жайыраак кылып кармап, өтө кайнатып ийбей, устукандардан, сөөктөн, устукандын этинен, сөөктөн эт шылынып калбаш керек да. Ошондой деңгээлде кылып, бир абалда өйдө ылдый кылбай, өтө кайнатып ийбей, кайнатпай да койбой, бир тегиз кайнатуунун негизинде этти жакшы кылып бышырып алганга мүмкүнчүлүк бар.